Uzap aratkan jılda bir top iyilikler jaralıp, olutlu okuyalarga güve olduk. Mına uşol jetişkendiklerge, albette uşul jerde oturgan sıylık eylerinin barağandu salımı var deb esepteymin. El içi önör genci dep aytılgan nakıl geptegidey, el arasından emne degen gana talanttuu adamdar çıkpaydı. Alardı baykabay koyuğa, je jaratkan emgegin baalabay koyuğa mümkün emes. Bugünkü işçarada oturgan jarandarıbız dal ошондой көптүн içinden суурулуп, эмгеги менен элге таанылып, тигил же бул тармактын ишин алга жылдырып, мамлекеттин өнүгүшүнө салым кошкон инсандар экенине эч шегим жок. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын социалдык, экономикалык, интеллектуалдык жана маданий потенциалын өнүктүрүүгө кошкон олуттуу салымы, ошондой эле кесиптик ишиндеги чоң жетишкендиктер үчүн мамлекеттик сыйлыктарга арзы болуп турган бүгүнкү сыйлык ээлерин чын жүрөктөн куттуктайм.